Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Тажы кыштак айылында турабыз. Тажы кыштактан Неметулладан кара бакмал, кара кашка ат сатууга чыгат экен. Жоон желпи келген ат. Сиздерге маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар. Эфирде Неметулла. Неметулладан эми маалыматты сурап, сиздерге жеткирип өткөнү келип калдык. Атты байкаңыздар, жакса байланышасыздар. Кандай ат болду, эми Неметулла маалыматты берет. Немат, ассалому алейкум! Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Аттын зору, бычымдуусу келип калыптыр. Өртү да. Өртү. Ооба. Минген атың эми кара бакмал, кара кашка дечү элең. Ооба, ошондойдан, аке. Салам алейкум, аке. Канча жаштагы ат болду? Байрамыңыз менен, аке. Айт карапалар менен дегин, э? Аттын эми жаш канчада, Немат? Жаш аке, 3 ас жолу. 3 асы, 6 жаш. 6 жаш. Породасы кандай аттын? Таза карабай. Карабайыр. Ооба, оригинал карабай. Оригинал. Мына көрүңүздөр, туугандар, ат жакса байланышасыздар карабайыр издегендерге. Бул токтотчу эми, мүчөлөрүн тартайлычы, Немат. Өтө толо бакубат ат көрүнөт. Аке, ат төрт буча ат. Бою канча чыгат? Бой 1.60. 1.60, жүзүк кашка экен. Туяктары таза. Бут колу тең эле талтың, таптаза. Кулга жоош, тээп тиштебейт. Наракка бурч. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Тола э. Толобу? Ооба. Улагы, үйүрү кандай, Немат? Улагы таамай. Улагы таамай. Чоп эле. Чаап көрүп, акчасын айт. Тээп тиштебейби? Мына көрүңүздөр. Тээп тиштеп жаман өнөрү жокпу? Колго совсем жоош. Колго жоош. Колго жоош. Үйүрү кандай экен аттын? Үйгө жүргөндө бер. Кличка коюлдубу? Карахан деп эле койдум. Карахан деп эле койдуң. Жеп ичишине, тени башына жооп бересиң. Кудай кааласа, Териде жеп терден турат го. Иши чиши, ишке кошулду, кошулбадыбы? Жок. Ишке кошулбады. Мына скоростарын көрүңүздөр. Ат жакса Неймат менен байланышасыздар. Экранга номерлерди жазып калтырабыз. Мен мына Оо, хай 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 хай. Баасын айтайын, Неймат. Аслы муну сата турган кылып кой. Максат сатыш керек. Аз маз талаша турган кылып эле. 3000 доллар. 3000 доллар. Ооба. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Мына 3000 доллар деп, туугандар. Мына айт байрамны жеңил кылып коюңуз. Жеңил, ораза айына. Номерлерди айтып өтөм. 553. +996 553 менен 29. 29. 11 21. 11 21 номери менен байланышасыздар. Караханды колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар.